Жалпы иш коомдук фонду билдиргендей, саясий жарышка аттанган бардык талапкерлерге бирдей шарттар түзүлгөн эмес. Ошондой эле административдик ресурс колдонулуп, үгүт иштерин жүргүзгөндөргө басым жасалып, байкоочуларды коркуткан пара берүү жана башка 53 мыйзам бузуу аныкталган. Анын ичинен 31 иш административдик ресурстарды колдонууга байланыштуу. Из этих 53 нарушений алдын ала отчетко ылайык 53 мыйзам бузуу катталды. Отчет 25 октябрдан 28 декабрга чейин аралыктагы байкоонун негизинде жасалган. Мыйзам бузуулар кийинки шайлоонун жыйынтыктарына көлөкөсүн тийгизет. Проект решения. Прошу проголосовать кто за. Октябрь окуяларынан кийин шайлоо мыйзамына өзгөртүүлөр киргизилип, өлкө аймагында форма 2 боюнча добуш берүү жокко чыккан. Ага ылайык алдыдагы шайлоодо жарандар паспорт боюнча катталган жеринен гана добуш бере алат. Серепчилер форма 2 ыкмасы жокко чыгарылганына байланыштуу, ички мигранттар кезексиз президенттик шайлоодо добуш бере албай тургандыгын белгиледи. Центральная избирательная комиссия это около 300 тысяч. Борбордук шайлоо комиссиясы берген маалыматка таянып болжолдуу түрдө айтканда 300 миңге жакын жаран форма 2 ыкмасы жоюлганына байланыштуу добуш бере албай калат. 450 миң жаран биометрикалык маалыматтарын тапшырбагандыгы үчүн шайлоо укугунан ажырап калышы мүмкүн. Мындай көп сандар бул шайлоодон кийин форма 2 ордуна башка механизм иштеп чыгышы керек экендигин айтып турат. Ички миграцияда жүргөн көп жаран шайлоо укугунан ажырап калбашы керек. Возможно, нужно возвращать форму номер 2. Ужесточить требования для ее получения. Байкоочулардын айтымында референдум программага кийин киргизилгенден улам уюм тарабынан узак мөөнөттүү байкоо президенттик шайлоого гана багытталган. Совмещение двух выборных кампаний оно может создать определенные сложности и эки процесс биригип өткөрүлүп жатканына биз тынчсыздануу билдиргенбиз. Референдум менен президенттик шайлоону бириктирүү өткөрүү кыйынчылыктарды алып келиши мүмкүн. Конституциялык реформа жана башкаруу формасын аныктоо боюнча референдум кыска убакыттын ичинде өтпөшү керек. БШК'нын төрайымынын орун басары Абдыжапар Бекматовтун айтымында шайлоо дайындалган күндөн баштап өтөргүнө 2 календарлык күн калганга чейин мыйзам бузуулар боюнча кайрылуулар кабыл алынат. Эгер атайын комиссия факты болгонун аныктаса, мыйзамга ылайык ар бир талапкерге чара көрүлөт. Эгерде шайлоо процессинин катышуучулары катары талапкерлерге же болбосо саясий партияларга карата эгерде ошондой далилденген бузуулар аныкталып, ошо далилденген бузуулар аркылуу кайрылуу жасаса, шайлоо комиссиялары тарабынан эскертүүлөр берилиши мүмкүн. Шайлоо өнөктүгүнө четтеткенге чейин барышы мүмкүн да, мындай эгерде кайталана берген болсо, ушундай мыйзам бузуу жат көрүнүш кайтала берилене турган болсо да, шайлоо өнөктүгүнө четтеткенге чейин дагы чаралар көрүлүшү мүмкүн шайлоо комиссиясы тарабынан. Шайлоо күнү жалпы иш коомдук фондунан 500 стационардык 58 узак мөөнөттүү байкоочу, ошондой эле 16 юрист менен координаторлор жана 30 баш кеңсе кызматкери байкоо жүргүзөт. Мындан тышкары БШК бүгүнкү күнгө карата дүйнөнүн 44 мамлекетинен 34 эл аралык уюмдан 315 эл аралык байкоочуну каттады. Максат Лесбеков, Бакыт Кошалиев, 5-канал.